Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарында жашап жаткан мекендештер! Сиздерге Тез кабар каналы аркылуу кайрылдык эле орозо битир чогултуу максатында. Ошону жакшы кабарды айтып коелу деп чечтик. Отчеттук негизде жалпысынан 41 400 акча чогулду бизде. Анын ичинен Азамат Байматов агабызга 15 000 рубль котордук Бишкекке. Андан сырткары үч адам, үч үй бүлөгө 3000 рубльден котордук. Андан сырткары бир үй бүлөгө 1500, дагы бир үй бүлөгө 900 рубль котордук. Анан дагы бир мекендешибиз Бишкекте ооруп аткан экен, ошого дагы 14 700 рубль котордук бүгүн акыркысын. Баарыңыздарга Аллахым ыраазы болгон болсун, берген битир садакаңыздарды Аллахым кабыл кылган болсун, туткан орозоңуздарды Аллахым кабыл кылган болсун, тапкан акчаңыздарга Аллахым береке берген болсун. Атакул аке, сизге дагы ыраазычылык, ар дайым элдин кызматында жүрө бериңиз. Аллахым сизге дагы узун өмүр берсин, иманыңызды бекем кылган болсун. Ушул 41 400 болду жалпы сумма. Бүгүн акыркысын жөнөтүп бүттүк. Аман болуңуздар. Все.